Arvaңыздар, доллар кайра 97 сомго чыкты. Бензин, азык-түлүк кымбаттайбы. Садыр Жапаров каражатты алтынга салгыла дейт. Согушка жол жок. Бишкекте нааразычылыкка чыккандар. Орусиянын учактары үчүн евро биримдик аба мейкиндигин жапты. Учканга дагы, конгонго дагы тыюу салынат. Ойго келбеген нерсе экинчи дүйнөлүк согуштан бери боло элек болчу. Украинанын Кыргызстандагы элчисинин билдирүүсү. 150 миң сом айып чектөөгө карап той аш өткөргөндөргө айыптар көбөйөт. Кайра шайлоо айымдан жеңилген мырзалардын ызасы. Доллар кайра өсө баштады. Каладагы акча алмаштыруу жайларында бүгүн доллар 97 сомго чыкты. АКШ акчасын 93 сомдон сатып алышып, кайра 95-97'ден сатышты. Ал эми евроны болсо 107 сомго сатып жатышканы белгилүү болду. Рубль менен теңгенин баасы дагы төмөндөп кетти. Мисалы, 1 рубль 70 тыйынга барабар болуп калды. Жакын арада бензин дагы кымбатташы мүмкүн. Доллардын курсу көтөрүлүп, ошондой эле Орусиянын айды кайра иштетүүчү заводторунда баанын кымбаттаганына байланыштуу. Доллардын баасы 1 сомго көтөрүлгөндө күйүүчү майдын баасы 60 тыйынга жогорулайт. Жакын арада бензиндин 1 литри эгер доллардын курсу 95 сом ченинде армалып турса 8 сомго кымбатташы мүмкүн. Компаниялардын келишимдеринин баары доллар менен түзүлгөн. Америкалык валютанын кымбатташы сөзсүз бааларга таасирин тийгизет. Эл аралык жагдай жана дүйнөлүк рыноктагы кырдаал кескин курчуп кетти. Күйүүчү майга карата баанын бир топ жогорулашынан улам өлкөбүз чоң кыйынчылыктарды башынан кечирүүдө. Садыр Жапаров дүйнөдөгү кырдаалга байланыштуу кайрылуу жасады. Аны өздүк баракчасына жайгаштырды. Жакынкы арада улуттук валютабыз катуу басымга кабылышы ыктымал. Эл аралык кырдаал чет өлкөлөрдө иштеп жүргөн мекендештерибизге да терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Азыр биздин биринчи приоритетибиз экономикалык потенциалыбызды мүмкүн болушунча сактап калуу болууда. Азыр эң башкы максат элибизди ар бир үй бүлөнү азык-түлүк коопсуздугу менен камсыз кылуу. Ошондуктан бүгүнкү күндө бир да талааны бош калтырбай эгин айдоо үчүн бардыгын жасап жатабыз. Каражатты алтынга салгыла деген дагы кеңешин берди. Алтын кунун эч качан жоготпойт деп. Каражатты алтынга салуу мүмкүнчүлүгүнө көңүл буруу абдан маанилүү. Биз алтын куймаларын каалаган санда сатып алууну өзгөчө жеңилдеттик. Ар бир валютанын куну качат. Биздин алтындын гана баасы өсөт. Ошол үчүн акчасы бар жарандарыбыз улуттук банктан алтын сатып алыңыздар. 1 граммдан баштап 13 килограммга чейинки алтын куймаларын каалаган көлөмдө сатып алсаңыздар болот. Чек жок. Доллардын асмандашы босогодогу кымбатчылык. Депутаттар болсо той аштарга чектөө салган мыйзамды талкуулашты. Тыюуларга баш ийбегендерге 150 миң сомго чейин айыппул салуу демилгеси жаңырды. Мурун 20 миң сом айып каралган, байлар ал каражатты төлөп коюп эле той аштарды өткөрө берет экен дешет. Биринчи мыйзамдын долбоорун сунуш кылганда эң жогорку көрсөткүч айыппул 17500 сом болчу. Ошону сунуш кылганбыз, бирок коомдук талкуу учурунда көптөгөн сунуштар келип түшүп, бул айыппулуңарды акчасы көптөр төлөп коюп өткөрө берет. Ошондуктан бул айыппулду 100 миңге чейин көтөрүлө деген сунуштар болгон. Биз ошол сунуштарды эске алып, бузуулар жөнүндө ал убакта иштеп аткан бузуулар жөнүндө кодекске өзгөртүүлөрдү киргизип, 9-10 категориядагы айыппул деп киргизген болчубуз. Жеке жактарга салынуучу айыппулдун эң көп өлчөмү 200 эсептик көрсөткүчтөн ашпоого тийиш деп сунуш кылынып алды. Бул 20 миң сомду түзөт. Юридикалык жактарга салынуучу айыппулдун эң көп өлчөмү 650 эсептик көрсөткүчтөн аша албайт деп дагы так көрсөтүлүп турат. Мыйзамды бузган мамлекеттик кызматта иштеген кишилер кызматтан алынат деп мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын саясий атайын жана административдик кызмат адамдары жана алардын балдары деп жазып койдук. Муну мен сунуш бар, муну балдары дегенди алып коюу боюнча ушул мыйзам талаптарын бузгандык үчүн кызмат орундарынан бошотулат деп атайын берене киргизилген. Бул ошол жанагы сунуштарга жооп деп койсок болот. Биринчи ушул жогору жакта иштегендерден башталат мыйзамдын аткарылышы. Президенттин указында бул так көрсөтүлгөн. Тараптын өлчөмүн 100 миң сомго чейин, 150 миң сомго чейин көтөрүп койсо дегендер бар. Мен комментарийлерди топтоп койгом. Элдин ою да болчу жалпы.
Misal üçün Instagram'da 47 bin patpisçigim var. Oşolordun büt komentarlarını okusam bir iki adam yazıptır. Ne ata boğaz jasap gelgen salt depçe. Kalgan 96-97% toktosun makulubuz da olacak. Bu öte çok göy göy. Bu kurnamız da bu cönle çe. Şunu koldayız hem daha sunuşlar bolsa bireyiz. Kevir ayıllarda mal soyulmasın, cılkı soyulmasın degen menen 4'ten 5'ten 10 koçeyin koyuları soyulup getirdi. 20'den soyulup. Alcağından karap durup takırıyla soyulup ayıttı boş gereken. Biz de buna markumdu koyup gelgenden ki noşonu bayağı görünün kazganga deyip kevirki yerlerde sıyaklar belirlet. Ya oşul markumdu cuvanga deyip dağın bir sıyaklar belirlet. Oşul oradan toktotsok. Antken al dağın bar oturup durup azırkı bugün bay akıydı da altın bergende olup oşol salt kaylanıp ketet barıp durup. Oy ben atam cuvuptur, japam cuvuptur, men buğam numuğunu verişim gerek degende. Oşol canından çötkü toktotup karap koysok. Той ашы өткөрүүдөгү эрежелер камтылган мыйзам долбооруна ылайык үй-бүлөлүк салтанаттар 100'den 200'ге чейин, үйлөнүү тойлоруна 200'den 300'ге чейин адам катышуусу талап. Үйлөнүү тойлорунда 3'ten ашык эмес жеңил уна колдонулат. Ал эми маркумду акыркы сапарга узатууда катышуучулардын саны чектөөсүз жана бодомал союлбайт. Той аштардагы чыгымдарды азайтып, айрым чектөөлөрдүн киргизилиши боюнча сиздер дагы ой бөлүшсөңүздөр болот. Согушка жол жок, тынчтык үчүн Украинага даңк, алдоону жана өлтүрүүнү токтот. Ушундай жазуулары менен Бишкектеги Орусия элчилигинин алдында Украинаны колдогон өнөктүк өттү. Митингчилердин бири плакаты менен жол четине туруп, согушка каршы болгондорду сигнал менен жооп берүүгө чакырды. Путин не вся Россия. Путин вся Россия. А Россия не Путин. И в России. Экинчи тынчтык митинги Бишкектеги Украинанын элчилигинин алдында өттү. 30'га чукул жаран Украинаны колдоп чыгышкан. Бул жерге Россияга каршы болуп келген жокпуз, чындачы. Согушка каршы келдик. Анан согуш деген эң жакшы согуштан караганда жаман тынчтык керек да. Азыр эми эмне себептен биз ушул жерге өзүбүздүн көңүл айтып өлгөндөр боюнча тилектештигибизди билдирип келдик Украинага. Себеби согуш Украинанын жеринде болуп атат. Украинанын жеринде бомба учуп атат. Украинанын жеринде ракеталар учуп атат. Мисалы үчүн Россиянын жеринде болгон жок ал. Ал именно Украинанын жеринде болуп атат. Ошондуктан биз бүгүн Украинанын элине өзүбүздүн тилектештигибизди колдообузду билдирип келдик. Дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө согушка каршы ушундай өнөктүктөр өтүүдө. Ал арада Украинанын Киев шаарындагы кыргыздар Венгрия аркылуу чыга баштаганы кабарланды. Коменданттык саат бүттү. Азыр чыгып кетчүлөр кетип жатат. Биздин элчилик уюштурган автобус Венгрияга чыккан жатат. Калгандары кийинки автобусту күтүшөт. Негизи кетем деген 150 киши бар. Бирок автобуска бата турганы кетет. Ал арада АКШ жарандарын Россиядан чыгып кетүүнү сунуштады. Тез арада өлкөдөн чыгып кетүү жолдорун караштыруу зарыл экени маалымдалды. Анткени Россияга же Россиядан токтотулуп жаткан авиакаттамдардын саны көбөйүп жатат. Евробиримдикке мүчө бир катар мамлекеттер Британия жана Канада Орусиялык учактарга өз аба мейкиндигин жапты. Россиянын учактары аталган мамлекеттердин аймагынан учууга жана конууга тыюу салынды. Ошондой эле Евробиримдик айрым Орусиялык банктарды дүйнөлүк акча которууда колдонулган системадан чыгаруу чечимин кабыл алышканы айтылды. Ал арада Евробиримдик Украинага курал жарак сатып берери дагы атайын жыйында белгилүү болду. Евробиримдик тарыхында биринчи жолу кол салууга кабылган мамлекетке курал жабдык сатып берет.
Белгилей кетсек, Украинада 5 күндөн бери согуштук аракеттер жүрүүдө. Кече эле Путин Орусиянын өздүк күчтөрүн өзгөчө режимге өткөрүүнү буйурду. Высшие должностные лица ведущих стран НАТО допускают и агрессивные высказывания в адрес нашей страны. Поэтому приказываю министру обороны и начальнику генерального штаба перевести силы сдерживания российской армии в режим, в особый режим несения боевого дежурства. Эки өлкө тараптан тең аскер адамдары наут болгон учурлар көбөйүүдө, Украинадан Европаны көздөй качкан жарандардын саны арбып баратат. Бүгүнкү күнгө карата алардын саны 400 миңден ашканы айтылууда. Бул ойго келбеген нерсе экинчи дүйнөлүк согуштан бери боло элек болчу. Орусиянын бийлиги кандай жоготууларга туш болорун ойлонбой, Украинанын элине каршы согушту баштады. Мындай пикир Украинанын Кыргызстандагы элчисине таандык. Ал бүгүн маалымат жыйын өткөрдү. Цель российской агрессии. Орусиянын агрессиясынын максаты Украинанын борбору Киев шаарын басып алуу. Жана демократиялык жол менен шайланып келген Украинанын өкмөтүн Кремлдин марионеткасы боло турган бийликке алмаштыруу. Белгилеп айтам, орусиялык аскерлер тынч жарандарга каршы согуш жүргүзүп жатышат. Жарандык инфраструктураны талкалап, энергетиканы, кампаларды, көпүрөлөрдү, турак жайларды дагы талкалап жатышат. Орусиянын бул агрессиясынын себеби эмнеде? Себеби Орусия Федерациясы демократиялык мамлекет болгон Украинаны коркунуч катары көрөт. Биздин өлкө эркин өлкө. Биздин коом эркин коом. Биз Европа мамлекетин ийгиликтүү куруп жатабыз. Жана Украинада президенттер акылын жоготкуча 20 жыл же андан ашык отурушпайт. Причина в том, что демократическая Украина воспринимается. Эми кезекте Бишкектеги эки райондогу кайра шайлоодон добуштарды кол менен саноо аяктаганын БШКдан кабарлашты. 1-май районунан Эльвира Сурабалдиева, Свердлов районунан Абдурахман Хаджи Муртазалиев алдыга чыкты. 1-май округунан 25 талапкер атсалышты, алардын ичинен алдыга чыккан 5 болду. Свердлов округунан дагы 25 талапкер жарышка чыгып, алдыга чыккандар булар болду. Сурабалдиева буга чейин эле саясатта жүргөн. Ал эми Муртазалиевдин саясий көз карашына көпчүлүк кызыгып жатат. Спорт адамы Райымбек Матраимовду колдоп жүргөнүн эске салышууда. 2020 жылдагы парламенттик шайлоодо мекеним Кыргызстан менен барам деп жатып, Республика партиясын тандаган эле. Ал эми Сурабалдиева өзүнүн жеңишине мындай баа берет. Жеңилген оппоненттердин истерикасы түшүнүктүү. Аялга утулуу оор. Айрыкча 2020 жылдын октябрь окуясында үйүндө жылуу диван астына жашынгандар үчүн. Жеңүүчү Айкөл болушу керек жана тагдырга таарынып, добуштарды сатып алган оппоненттер менен чатакташкан деңгээлге түшпөш керек. Шайлоодо 100% биз жеңдик. Шайлоо жыйынтыгына нааразы болуп, Свердлов району боюнча утулуп калган Шайлообек Атазов митингге чыкты. Автоматташтырылган эсептөө системасына, серверге эч кандай кинебиз жок. Бардыгы мыйзам чегинде болду деп, бирок атаандашына нааразычылыгы бар экенин айтты. Муртазалиева, родственники, по факту подкупа поймали. Около 200 000 сомов. Это по факту. Видео есть, там доказательства есть. Ну, решение ждем от МВД. Сейчас ЦИК должен принимать решение. А после заключения МВД. Поэтому я одно хочу сказать, чтобы сегодня мы должны бороться с коррупционером, с мафиями, которые постоянно подкуп делают. Когда это будет чистота, справедливость нашей страны. Поэтому мы вчерашние выборы по Свердловскому округу 100% выиграли. Мы здесь баллотировали для того, чтобы сохранить вот это доверие народа. Мы выиграли. Правильно.
Белгилей кетсек, 21 февральда добуш сатып алууга шектелип 2 адам кармалган. Алар Муртазалиевдин үгүтчүлөрү экени айтылган болчу. Бирок талапкер кармалган үгүтчүлөрдү тааныбай турганын, ал атайын уюштурулган чагым болгонун айткан. Ал эми Шайлообек Атазов былтыркы шайлоодо бир мандаттуу округдан катышып жеңилип калган. Андан мурунку 2020 жылдагы шайлоодо мекеним Кыргызстандан аттанган. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.